Салам достор, назарыңыздарда Аралаш медиа. Буга чейин сиздерге хостел деп аталган тасманы талдап берген элек. Эсиңиздерде болсо, бүгүн сиздерге ошол тасманын экинчи бөлүгүн талдап берели. Сиз шашпай отуруп, видеону аягына чейин көрүүгө даяр болуп калган болсоңуз, биз баштадык. Тасманын башында эле баягы мыкаачылардан качып кутулуп кеткен Пекстан ооруканада жатканын көрөбүз. Аны бир топко чейин суракка алышып, бир кезде Пекстан ошол суракка алып жаткан адамдын колунда дагы баягы мыкаачылардыкындай сүрөт бар экенин көрүп, алардан коркуп баштап эле бирок ойгонуп кетсе түшү болуп калат. Канткен менен Пекстандын жүрөгүнүн тынчтыгы мурдакыдай болбой, качан болсо баягы мыкаачылар келип калчудай болуп сезиле берчү. Күндөрдүн биринде эле дал ошондой болуп, белгисиз адамдар анын башын кесип кеткен болот. Ошентип кийинки көрүнүштө биз Уитни, Лорна жана Бет аттуу 3 студент кыз менен таанышабыз. Көп өтпөй эле алар Аксель деген кыз менен таанышып калышып, Аксель алар менен бирге чай үстүндө жакшылап жакындан таанышалы десе, кыздар бир жака эс алууга сапар алып жатышкандарын айтып кетип калышат. Поездде бара жатышканда алар Лорнаны бөлмөгө калтырып коюшуп, ашкана тарапка келишсе эле аларга кимдир бирөө суусундуктарды берип жиберген болот. Бет жана Уитни суусундуктарды ким берди деп таң калып, көрсө аны жанагы жаңы таанышкан кыз Аксель берип жибериптир. Сыягы ал дагы бул поезд менен кайсы бир жака сапар алган окшойт. Жолдон кыздар бир жаман балдарга жолугуп калышып, алардан качып өздөрүнүн бөлмөсүнө келишсе, бөлмөдө Лорна ыйлап жаткан болот. Көрсө анын дагы аппаратын бир адам уурдап кетиптир. Уитни ал жөнүндө полицияларга билдирмекчи болуп бөлмөсүнөн чыгып, бирок жанагы жаман балдардын келатканын көрүп калып, кайрадан бөлмөсүнө кирип жашынат. Бир аздан соң эле алардын эшигин каккылашып, кыздар эшикти ачып көрсө эле ал жерге жанагы Аксель деген кыз келген болот. Андан да таң калыштуусу Аксель Лорнанын аппаратын таап келиптир. Кыздар Акселден сен бул аппарат Лорнаныкы экенин каяктан билдиң деп сурашса, анда Аксель бул бөлмөдөн чыккан адам менин да кол баштыгымды уурдаганга аракет кылды деп, андан соң бул аппаратты түшүрүп алып качып кетти деп коет. Кыздар коркуп калгандыктан Аксельди да өз бөлмөлөрүндө алып калышып, түндө сүйлөшүп жатышып эле Акселдин кайсыл жака бара жатканына кызыгып сурап калышат. Анда Аксель аларга Словакиядагы өтө бир кызыктуу жерге бара жатканын айтып, көп нерселерди айтып берип, кыздарды дагы кызыктырып койду. Ошентип кыздар дагы Аксель менен бирге ошол жака бармай болушуп, баргандан кийин бардыгы чогуу мейманканадан орун алышып, бүгүн кечинде бул мейманканада жылына бир жолу өтүүчү фестиваль болорун дагы билип калышат. Мейманкананын кызматкери кыздардын паспортторун көчүрүп алат да, компьютерине келип эле аларды кайсы бир сайтка жарыялап жатканын көрөбүз. Ошол замат эле ар кайсы бай адамдардын телефондоруна билдирүүлөр түшүп, кыздардын башына көптөгөн суммадагы акчалар коюлуп, аукцион башталып кетет. Байлар биринен бири тирешип отуруп, акыры Тот деген америкалык адам аукционду жеңип алат да, дароо эле досу Стюартка телефон чалып, сен мени менен бир жака барып келишиң керек деп чакыра баштайт. Эртеси кыздар шаар аралап жүрүшкөндө алардын алдынан баягы жаш балдар чыгып акча сурай башташат. Лорна аларга бир нерсе берейин деп жатса, бир бала анын бетине түкүрүп качып кетип калышты. Көп өтпөй Тот менен Стюарт учак менен ошол шаарга учуп келип конушуп, аларды атайын адамдар тосуп алганын көрөбүз. Дароо эле аларды бир жерге алып барышып, баягы мыкаачылардыкындай болгон сүрөттүү денелерине тарттыра башташат. Кечинде кыздар ошол фестивалга майрамдык кече өтө турган жерге да келишип, Уитни менен Лорнанын сүйлөшүүлөрүнө караганда биз Беттин өтө эле бир бай кыз экенин билебиз. Ал керек болсо бүткүл Словакияны дагы сатып алганга акчасы жетет деп сүйлөшүп жатышкан болчу. Ал эми алыс эмес жерде ал кыздарды сатып алган Тот менен Стюарт кыздарды карап турушат. Лорна болсо Роман аттуу адам менен таанышып калып, экөө жакындан таанышып сүйлөшө башташты. Бетке дагы бир бала келип аны бийге чакырып, бирок Бет буту ооруп жаткандыгын айтып бийге чыкпай койсо, ал бала Бетке мен болгону сени куткарып калайын дегем деп айтып эле кетип калды. Бет болсо ал бала эмне жөнүндө айтып жатканына түшүнбөй эле калып калат. Анын артынан эле мейманкананын ээси келип, эгер бирөө жарым сиздин тынчыңызды алсам мага айтыңыз деп эле Бетке суусундук берип кетип калат. Бет болсо ал суусундукту төгүп салайын деп жатып эле байкабастан анын жанына келип калган Стюарттын бутуна төгүп алат. Ал Стюарттан кечирим сурап аны менен таанышып калып, аңгыча болбой эле Лорна жанагы Роман деген адам менен кайыкка түшүп алып кетип бара жатканын көрүп калат. Бет ага кыйкырып токтотмокчу болуп, бирок бул кезде кеч болуп калган эле. Бет ал жөнүндө Уитниге айтып, бирок Уитни эч нерсе болбойт деп эч нерсеге деле тынчсызданган жок. Ал эми жанагы Роман деген адам Лорнаны жээкке алып чыгып, анын башына кап кийгизет да башка чаап уктатып салышты. Ошентип кеч да болуп кетип, Аксель Лорнага көз салып карап коем дегендиктен Бет жана Уитни мейманканага барып жатып калышты. Бөлмөгө кирип баратып Бет кошуна бөлмөдө эки адам буюм теримдерди жыйнаштырып жатканын көрөт. Бирок эртең менен эле ал жакта жаш үй бүлө жүргөнүн көргөн болчу. Эртеси Тот менен Стюарт жүгүрүп жүрүп, сен бул иштен кийин өзүңдү чыныгы эркектей эле сезип каласың, бардык жиниңди, стресстериңди чыгарасың деп айтып жатат. Бул кезде Лорнаны болсо караңгы бөлмөгө асып коюшуп, бир аздан соң эле аны сатып алган бай аял келет да, аны өзү каалагандай эле кыйнап өлтүрө
түшө баштайт. Ошол күнү бет сууга түшүп жатып эле бир кезде анын айлана тегерегинде эч ким калбай жапжалгыз калып калат. Ал буюмдарын алайын деп өзүнүн текчесинен буюмдарын да таппай сыртка чыга калса эле аны бир кызыктай адамдар артынан кубалай баштайт. Бет ошол жактагы дубалды ашып кеткенге да жетишип, жолдун боюна чыгып келе жаткан унааны тосуп андан жардам сураса, ал бала кечээ күнү Бетти бийге чакырган бала болуп, мен сени куткарып калайын десем сен өзүң болбой койгонсуң деп эле унаасын айдап алып кетип калды. Анда Бет андан ары жанагы адамдардан токой аралап качып жүрүп отуруп, бир жерден арканга чалынып жыгылып түшсө, баягы жаш балдар чыга келип аны таяктар менен ургулай башташты. Көп өтпөй алардын артынан тапанча көтөргөн Саша деген адам жана Аксель жетип келип, Аксель Бетти мейманканага ээрчитип барат. Саша менен Аксель Бетти тынчтандырып, полициялар алардын дос кыздарын издеп жатканын айтып, жакында алар кайтып келишет деп айтышат. Аксель Бетке Саша менин атам деп айтып, жана ал кайсы бир аукциондорду уюштуруп иштейт деп коет. Кийинки көрүнүштө караңгы бөлмөдө бир топ кыздар менен бирге Уотнинин дагы байланып турганын көрөбүз. Бир аял Уотнини күзгүнүн алдына алып келип, аны кардарларга даярдап баштаганда, Уотни ал аялдын бетин тиштеп алат да качып кеткенге аракет кылып, бирок болбой эле темир торлор менен тосулуп калды. Аксель Бетти тынч бөлмөдө жатып эс алып ал деп айтат да бөлмөдөн чыгып кеткенден кийин ал терезеден карай калса эле жанагы бир кызыктай адамдар мейманканага кайрадан кирип келе жатышыптыр. Эшикти ачып караса Саша менен Аксель жөн эле турганын көрүп, Аксель ушуга чейин кыздарды алдап келгенин эми гана түшүнүп калды окшойт. Анда Бет кайрадан эле качып жашырынганга аракет кылып жатып, бир түшүнүксүз бөлмөгө кирип кетип, ал жакта жаланган адамдардын кесилген баштары турганын көрөт. Акыры Бетти да кармап кетишкенден кийин баягы Тод менен Стюартка телефон чалып, бардыгы даяр экенин айтышып, Тод менен Стюарт эски имаратка жетип келишип, атайын даярдалган кийимдерди кийип бөлмөлөрүнө киришет. Стюарт Беттин башындагы капты алганда ал Стюартты дароо таанып, Бет андан деги бул жерде эмне болуп жатат деп сураса, Стюарт ага бул жерге адамдар башка адамдарды өлтүрүү үчүн келишет деп айтат. Бирок сен коркпо, мен сени өлтүрбөйм. Мени бул жака Тод эле мажбурлап алып келген деп айтып, Бетти бошотуп жибергенде Бет чуркап барып эшикти ачканга аракет кылып жатса эле, Стюарт аны кайра эле чаап салат да отургучка отургузат. Тод болсо Уотни отурган бөлмөгө келип, каткырып эле аны кыйнамакчы болуп жатып, бирок аппарат менен байкабастан анын бетин аралап салды. Ал дароо эле өзүн бир башкача сезип, бөлмөдөн чыгып, кароолчуну чакырып коет да өзү кете баштайт. Бирок кароолчу сен ишиңди толук бүтүрмөйүнчө бул жактан кетпешиң керек деп айтып жатса, Тод аларга мен силерге бул кыз үчүн көп суммадагы акчаны төлөп бердим, эми эмне кылсаңар ошо кылгыла деп эле кетип жатса, кароолчулар ага иттерин кое берип жиберишип, талатып өлтүрүп салышат. Ал эми Стюарт болсо Бетке кыйкырып, болгон жинин чыгарып жатат. Ал аялына өтө ачуусу келип, бирок аны өлтүрө албайм деп айтып, ошондуктан мен болгон күчүмдү сенден чыгарам деп аны кыйноого ала баштайт. Эми Бет Стюартты тынчтандырып, аны алдоого өтүп, колу бутун чечтиргенден кийин эле темирди алып, аны чаап салганга жетишет. Бирок эшикти ачуучу баскычты басканда ал жөн гана белги берип, сырттагы кароолчу эшикти ачып ичкерге кирип келет. Бет ал кароолчуну да чаап эсин оодарып, эми качып кетейин деп жатса, ары жактан башка кароолчулар дагы келип калды. Анда Бет тапанчаны алып Стюартты дагы өлтүрөм деп коркутуп, бул жака Сашаны чакыргыла деп талап кыла баштайт. Саша келген кезде Бет ага, мен силерге азыр 1 мүнөттүн ичинде көп суммадагы акчаны котортуп жибере алам. Силер мени бошотушуңар керек десе, Саша ага макул болуп, бирок бул бөлмөгө кирген адам өлтүрмөйүнчө чыкпайт деп айтат. Анда Бет көп ойлонуп отурбай эле Стюартты дароо өлтүрөт да Саша менен бирге сыртка чыгып кетти. Эми Бет дагы ошол адамдардын бир мүчөсүнө айланып, анын денесине дагы сүрөт тартышат. Кийинки көрүнүштө баягы Аксель деген кыз башка дагы бир кыздарды таап келип, аларды дагы ушундай жол менен эле салып берейин деп жатканда, жаш балдардын бири келип анын кол баштыгын алып качып кетип калат. Аксель кол баштыгын алуу үчүн анын артынан кубалап жүрүп отуруп, бир кезде атайын даярдалган арканга чалынып жыгылып түшөт. Ал башын көтөрүп караган кезде маңдайында ай балта көтөргөн Бет пайда болуп, дароо эле Акселден өчүн алып анын башын кыя чапты. Ошентип эми Бет мындан ары кандай адам болоору суроо бойдон калат. Тасма ушундайча соңуна чыгат достор. Видео жаккан болсо мага жакты белгисин басып, дос тааныштарыңыз менен бөлүшүп койгонду унутпаңыз. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө аман болуңуздар.